Азыркы учурда жандан кийинки коозу карындай кооперативдердин саны көбөйдү. Ошондой эле кооперативдерге алдандым дегендер дагы чыгууда. Негизи эле кооператив деген эмне? Кандай кооперативге ишенич керек? Сиздер Супер ТВдан жекеме-жеке долбоорун көрүп жатасыздар. Жекеме-жеке долбоору мына ушул темада болмокчу. Себеп дегенде азыркы учурда көпчүлүктү түйшөлткөн маселе дагы мына ушул деп ойлойм. Аты жөнүм Айжан Нурманбетова. Саламатсыздарбы? Ал эми бүгүнкү биздин студияга мына ушул кооперативдердин арасынан баш тартпай студияга келип берем деген Келечек кооперативинин өкүлү, Келечек кооперативинин төрагасынын орун басары десек дагы болот, Адилет Абыканов. Ошондой эле саламатчылык. Адилет Абыкановго тиешелүү суроолорду берсин деп Келечек кооперативинин юрист эмес, өзүбүз атайын юрист чакырдык, ишенип. Бексултан Осмонов. Саламатсызбы? Алгачкы суроо сизге болсун. Кооператив деген эмне? Анын курулуш компаниядан айырмасы? Биринчиден кооператив бул. Анан көпчүлүккө жеткиликтүү болуш үчүн жалпак тил менен жөнөкөй түшүндүрө кетсеңиз. Макул. Кооператив бул бир максатты көздөгөн жарандардын уюшулган уюму. Бул жерде ашар системасы менен бири бирине жардам берип, бир өзүнүн максаттарына жетиш үчүн кошулган уюм. Соңку учурда кооперативдердин саны күн санап өсүүдө, көбөйүүдө да. Аны менен катар жогоруда мен өзүм айтып өткөндөй эле алдангандарды дагы биз көрүп калып атабыз, угуп калып атабыз. Интернет айдыңында бир кайсыл бир кооперативдердин кеңсесинде собраниялар, чогулуштар болуп атат, аны сиз дагы көрүп атсаңыз керек. Алар эмнеден улам алданып калып атат? Маселеси эмне болуп атат? Маселеси бул жерде ошол жетекчиликтин туура эмес алып барган иши деп ойлойм. Себеби деген ар бир кооперативде паевой фонд болуш керек. Бул паевой фонддун бир эле максаты ошол кооператив эмне үчүн түзүлүп атат? Турак жай алып бериш үчүн. Паевой фонддун максаты туура колдонулган болсо, бул кооператив өтө ыңгайлуу жана оңой бир максатка жетиш үчүн уюм. Эмне себептен алданат? Биринчиден ошол паевой төлөмдү башка максатка колдонуп салып атышат. Ошол эле жерде азыр деген азыркы ошол алданып аткан көптөрдүн себептери ошол жетекчиликтер паевой фонддогу каражаттарды криптовалютага колдонуп салган учурлар болот экен, же дагы башка максаттарга колдонулуп туруп, ал жактан каражат кайра кайтылбай калган шарттардын негизинен ошол элдерге кайра кайтарылып, же турак жайлоо кылбай, же акчасын кайтарылбаган мезгилдер кездешип атат. Демек, биз азыр интернет айдыңынан көрүп аткан айрым бир кооперативдер, алар ишеничтүү эмес кооперативдер десек болобу, же кандай? Эми уже ишенич эмес экенин ошол журналисттик иликтөөдө деле далилдеп берилди да. Анткени деген ал жактагы чырларды көргөзүштү, ал жактагы болгон ичиндеги болгон нерсесин көргөзүштү да. Дагы бир баса айтып кетким келет, ошол Улукбек Карпек уулу жөнүндө болуп атат азыр, журналист иликтөөчү жөнүндө болуп атат. Ал ошол Карпек уулу ошол кооперативдерди иликтеп отурганда деле бизге деле келген. Ошол эле суроолор менен, ошол эле сөздөр менен келген болчу. Бирок негедир биздин кооператив боюнча маалыматты чыгарылбаптыр. Демек, сиздерде азыр мындай көйгөйлөр жок, мындай арыздануулар жок деп айта аласызбы? Бизде биринчиден азыр баса белгилүү нерсе, бизде айырмачылык бар. Бизде очередь системасы бар, кезек системасы бар. Ар бир жаран кезек менен кезекке туруп, кезеги келгенде гана үй алат. Бизде деген гарантированно баягы башка кооперативдерде болуп 5 айдан кийин же 50% койсоң 2 айдан кийин үй аласың деген сөз жок. Бизде кезек менен үй алыш керек. Мындай тагыраагы азыр сиздерде көйгөй жок экен. Баары жакшы. Баары жакшы иштеп атабыз. Жакшы, сизге болсун суроом кийинки. Эгер кардар кооперативге алданып калган болсо, анын юридикалык укугу боюнча айта кетсеңиз. Эмне кыла алат? Эң эле башынан баштайын. Мен адвокатмын, бияка тиешем жок. Ошондуктан мен негизи мыйзам жагынан алып келгенде кооперативдер мыйзамга дал келбейт деп ойлойм. Ошон башынан айтам, андан кийин эмне үчүн антип эсептейм, ошону айтып берейин. Экинчиси, мен бирок мыйзамга дал келбейин деп айтканы менен кооперативдерди бүгүнкү күндө жардамы деле көп болуп атат. Добросовестный руководителдер болгондо сиз айткандай. Анысын деле түшүнүп атам. Ошон үчүн мен аябай деле ондай каршы кооперативдер жабылсын деген негативный комментарий жазган адамдардан эмесмин. Бүгүнкү күндө алдангандар көп.
бирок ал алдангандардын дагы өзлөрүнүн да күнөөлөрү бар. Ал жөнүндө дагы сөз кылсак туура болот деп ойлойм. Ошол алданган кардарлардын алданбаш үчүн ошондон баштайлы. Алданбаш үчүн эмне кылыш керек? Эң эле биринчи ошол кооперативдин өзү менен таанышып, договорун окуш керек. И ушунчалык эле бир канча бир 20 миң, 30 миң доллар салгандан кийин как минимум юристке айрылыш керек да. Бизде көп адамдар, мен көп байкайм, биздин практикада көп болот. Башында кандайдыр бир энный сумма, мисалы бир 5 миң сом деп коелу условно, юристке кайрылгандан катышат. Ой, ушул 5 миң сом бергенден көрөк мен өзүм эле сураштырып, караштырып алам. Анан киргенден кийин строительный компания же кооперативге аябай жакшынакай ичин түзүп коюшат, буклеттерди коюп, элдер ошого алданышат. Менде азыр мисалы практикада азыр менде бир 2 уголовный иш бар, именно долевое строительство боюнча. Алардын баардык сөздөрү ошондой. Биз келгенбиз, баардыгы жакшынакай болуп турган, жакшынакай кыздар келип бизге жакшынакай сүйлөгөн, биз анан ошого алданып калдык. Жакшы экенин ойлогонбуз депчи. Эң эле биринчи ошол юристке кайрылыш керек деп ойлойм. Анан юристтер ана ошол добросовестный юрист болсо, бизде да алдамчы юристтер көбөйдү тилекке каршы. Түшүндүрүп бериш керек, эмне үчүн долевое строительство ал дагы опасный, и кооператив да опасный. Бексултан мырза, мен азыр сизге мындай арт-артынан суроо бергим келди, бирок менимче ал суроолорду азыр экинчи бөлүктө бири-бириңиздерге берип аласыздар, бирок суроом аябай көп эле да. Жогоруда Бексултан мырза айтып өтпөдүбү? Азыркы Кыргызстандагы негизи эле дүйнө жүзүндөгү кандайдыр бир экономика жөнүндө өзгөчө азыр Кыргызстандагы кырдаал. Анан мисалы келечек банкрот болуп калса, Кудай сактасын, банкрот болуп калса, кардарлардын акчасы эмне болот? Бул жерде банкрот деген сөздөн алысмын. Үй албай калышат. Бир эле учур болушу мүмкүн, жаңы мүчөлүккө катталган адамдар катталбай калышы мүмкүн. Бирок статистикага таянсак, азыркы учурда Кыргыз Республикасынын статистикасына ылайык 250 миң киши турак жайга муктаж. Экинчиден, рождаемость деген бар, бул 15%ке көбүрөөк бизде. Ошонун эсебинен адам катталбай калышына дегенден алысмын, бирок болуп калган учур болсо деле биз ошол паевый фонддон биздин бир эле максатка жумшап атпайбыз, үй алып бергенге жумшалган. Ал жактан возвратность деген бар. То есть биз деген азыркы мүчөлүктөрдөн акча чогулуп туруп, азыркы күндө келечек кооператив 600 адамга үй алып берилген. 600 адамдан ай сайынкы возвратный акчалар бар. Ошол возвратный акча менен биз кайра өзүбүздүн мүчөлөрүбүздүн милдеттерин аткарганга ошол акчалардан кайтарылып берилет. Бул жерде кооператив жабылыш үчүн акыркы мүчө өзүнүн пая накопления деп коет, ошонусун кабыл алып туруп, бүттү жабылганга макулмун деген колго коюлгандан кийин гана барып кооператив жабыла алат. А мындай эле жетекчиликтер барып туруп кооператив жабылсын деп минуска каттап коюп жок болуп кетишин бул эч кандай закондо жазылган эмес. Эң эле биринчи сиз айтып кетпедиңизби, негиздөөчү депчи. Бүгүнкү күндө бир компания бар, атын айтпайын, чорный пиар болуп кетпесин деп. Основатель деп көп жерде чыгып атат да. Негизи ал туура эмес. Мыйзам боюнча кооператив кандай деп жүрөт? Мисалы бир 10 адам дейли. 10 адам чогулуп, үйдү куруп бүткөндөн кийин ошо менен кооператив жоюлат. Жаңы мисалы адам кошулам десе, ошондой член мүчө катары кошулуп, андан кийин 11 квартира болду, өзүлөрү ошону куруп туруп бүтүрөт. Негизи мыйзам жагына алып келгенде кооператив, жилищный кооператив, некоммерческий жилищно строительный кооператив деген ошондой болуш керек. Бүгүнкү күндө ал жерде основатель деген болбош керек. Основатель деген бул коммерческий компанияда болот. Основатель такой-то компании, учредитель депчи. Бул жерден учредитель деген ошол мүчөлөрдүн баардыгы башындагы 7 адам, минимум 7 адамдан түзүлүш керек. Адилет мырзаны карап айтсаңыз болот. Туура эле айтып атамбы? Минимум 7 адамдан түзүлүш керек. Анан основатель болбош керек. Туура айтасыз, биз деле ошол келечек кооператив түптөлүп жатканда ошол мен билишим боюнча 8 адамдан түзүлүп, кооператив түзүлүп, андан кийин өзүнүн уставтарды, анан жанагы положенияларды ойлоп табылып, андан кийин жумушка киришилген. Бул жерде бир определенный адам негиздөөчүл деп айтылган эмес. Анан бизде төрагалык бар. Төрагалыкты азыр Курманалиев Эламан негиздейт. Анан сиздин айтыңыз боюнча жилищный строительный боюнча айтыңыз да, бирок дагы бир формасы жилищный кооператив деген бар. Ошол жерде ылдый жагына жазылган орусча айтылганда иные
деятельность удовлетворяющих потребности членов кооператива. Ошол пунктка ылайыкташтырып азыркы кооперативдер ишмердүүлүгүн алып барып атат. Мисалы сиздикин кооперативдин аты жөнү толук кандай болуп калат сиздики? Кыргызча наименованиясы болсо келечекке бир кадам, орусчасы один шаг к будущему. Толук мисалы деген Некоммерческий жилищный строительный кооператив. Некоммерческий жилищный строительный кооператив деп атасыз. Башынан баштаганда көп адамдар түшүнбөй атат бул жерден орган управления деген ким? Мүчөлөр кошулгандан кийин, соответственно, алардын эң высший органда турабы? Ошол мүчөлөр деген кошулуп туруп, жада калса ошол азыркы бүгүнкү күндөгү мен деген председательмен дегенди алып койгон укугу бар да. Любой. Мен бүгүн кошулсам деле, мен ошол суроону көтөрсөм болот, Ошон эмне үчүн сурап атам, көп адамдар билбейт. Аны деген биз өзүбүз деле мүчөлүктөргө келип, эгерде маалымат алгы келсе, мен ачык айкын айтып берип, сиз деген высший орган управления, сиз бизден маалымат алды, кимдер үй алды, кандай алды, кайсы акчага алды, кандай алды, кайсы документ алды. Жана биз тагыраак айтканда ар бир делосунда ошол акчанын максаты жана ошол сатуучудан, үй саткан адамдан расписка акча алдым дегенге чейин биз далилдеп туруп коюп коебуз. Ар бир мүчөбүз келип, ар бир адам үй алган сайын бири болбосо бирде келип, бириси болбосо кийинкисинде келип текшерип карап турушат. Бул бизде ачык айкындык жана кезекке турган адамдарда да бизде личный кабинет бар, онлайн көрүнүп турат аякта. Ким кезекте турат, ким алды. То есть мындай Сидоров алды деген болсо, Сидоровдун делосун коюп коебуз, эртең күнү келип Сидоровдукун келип текшерип турат. Жана ошол жерде бизде рассылка деген бар, ошол рассылкада болгон маалымат боюнча дагы биз маалымат берип турабыз. Ал жак эмеде түзүлгөн, сайтта түзүлгөн. Эгерде маалымат алгыңыз келсе, сиз телефондон деле көргөзүп берилем да. Ушул эле орган управления жөнүндө сөз, ошондон баштагандан кийин ушул теманы бүтүрүп салалы. Эң биринчи орган, высший орган управления бул деген общее собрание членов, баардык мүчөлөрдүн уюму, бул деген эң эле жогорку аткаруучу орган болуп эсептелет, туурабы? Экинчиси кайсыл болуп калат? Экинчиси биз башталышын ачылып атканда совет кооператива жок болчу, анткени 50 кишиге жете элек болчубуз. Азыркы күндө биз 50дөн ашканбыз, уже 2021 жылы январь айында перерегистрация кылып туруп, ошол жака уставыбызга совет кооператива. Экинчи орган управления бул совет кооператива. Бул совет кооперативде бизде 3 адам, законго ылайык 3 адам, өзүбүздүн мүчөлөрүбүздүн арасынан 3 адам совет кооперативде келген. Азыр баардыгы эле айтып атат, кооперативдер законго ылайык иштебейт, анан кооперативдер тигиндей мындай. Бексултан мырза да жогоруда айтты. Көп адамдар иштебейт деди. Көп адамдар сурап элди, ошол эми юридикалык жактан суроо болгондуктан ошол жолу кандай чечилиштин мейли уже айтылып кеткенде козу карындай болуптур, жамгырдан кийин чыктык баарыбыз иштеп атабыз. Азыр деген аталышы тиги арабтын аталышынан калган, кыргыздардын аталышы бүтүп калып, уже кайсы ат коерун да билбей калышты кооперативтерчи. Болду. Артка жол жок уже, кайра жол болгон болсо кайра жабылып иш кылмак. Жолу кандай чечилиштин юридикалык жактан жооп бериңизчи. Кандай кылып биз чечилип кетели ошону? Эми эң эле биринчи бул жерден өкмөт, государство контролго алыш керек. Эмнеге дегенде чындыгында кооперативдер көп. Арасында балким ушунун управлениясында бир добросовестный председательдер, правление отургандыр, бирок арасында дагы недобросовестныйлар көп алдаган. Ошондуктан алар уже контроль болбогондуктан чогулуп, көбөйүп тарай баштады. Аны жөнөкөй карапайым адамдар түшүнбөйт, билбейт, арзанына алданат, жакшы сөзгө алданат дагы, анан ошолорго кирип кетип атышат. Ошондуктан эң эле биринчи ошол государство контролго алыш керек. Контролго алганда эмне кылып? Мыйзамды өзгөртүш керек. Мен кооперативди аябай жаман нерсе деп деле айтпайм. Бир жагынан алып келгенде жакшы нерсени кылып атышат. Чындыгында көп эле адамдар жанагындай кредиттен ала алышпайт. Аны оор документтерин чогултуш керек, проценттери көп. Көп кооперативдер жакшы эле иш кылып атышат. Карапайым адамдарга, үй жокторго, үйгө жетем дегендерге үй алып берип атышат. Бирок государство ошону контролго албаса, бул бир күнү деген экономикада жана термин бар эмеспи, мыльный пузырь деген. Ошондой эле болуп толуп келет дагы, мыльный пузырь деп болуп туруп эле бир күндө жарылат. Ошол жарылганда государство деген контролго албагандыктан анан эмне болот? Баягы эле заявлениялар правоохранительный органдар, укук органдарда өчөт,
бизди алдап кетти деп. Сотто иштер көбөйөт и, соответственно, оюн алдында баягы эле митингдер көбөйөт. Көп кооперативдер мөөнөт коет. То есть эгерде сиз 50% төлөсөңүз 45 000. Сиздер дагы Жок, алардын арасында? бизде жок. Сиздерде андай эмес. Порядок кандай сиздики? Бизде порядок очередности. Сиздерде кандай кезектүү келишимде жазылган сиздерде? Ооба, бизде деген мындай жазылган. Адам 50%-ин салабы, 25 30-ун салабы бардыгына тең бирдин артынан бирине кезекке туруу. Кезекке туруу. Албетте кезектин предположительный убактысын биз озеке айтылабыз, жазылбайт. Айтабыз. Анализделген убакыт, то есть азыркы күндө адам 4 ай, 5 айда, 6 айда үй алып атат. Сиздики предположительно 7-8 айда келип калышка ыктымал. Бирок сиз деген бул уюм болгондуктан кезегиңиз келгенде гана үй алганга шарт түзүлөт деп бизде консультанттар айтылат. Кезеги келгенин кантип билет ал? Кезеги келгенин келишимде жазылбаса. Кезеги келгенин жанагы айтылып кеткендей эле биздин өзүбүздүн официалдуу сайтыбызда личный кабинет бар. Ошол жакка кирген болсо адамдын өзүнүн ар бир мүчөлүккө логин, пароль берет. Ошол жактан ал өзүнө маалымат алганга дагы шарт түзүлгөн. Анан адам алдында ким турат, Сидоров, Петров, ким, ар ким турганын маалыматтары турат. То есть бизде мисалы азыркы күндө 20-чы кезекте Бешен деген байке турган болсок, биз ошол Бешен байке үй алган болсо, YouTube каналыбызга киргизебиз. Мына Бешен байке үй алды деп. Ошол эле артта турган мүчөлөр, бул 20-чы кезекте турган Бешен үй алган турбайбы деп туруп, ошол кезек обновлениясы ай сайын болуп турат. Кезекти, то есть бир айда үй адам алды. Ошондо мисалы Бешен байке, Алмаз байке, дагы бир эжелердин мисалы кезектен чыгарабыз. Ошондо сиз азыркы күндө 100-чү болуп турсаңыз, бир айда мисалга алсак 10 адам үй алган болсо, сиз кийинки айда 90-чыга түшөсүздөр. Ошентип өзүңүз кезек келгенде гана үй алганга шарт түзүлөт. Азыр жана гарантия берип аткан кооперативдер кыска акчаны алат, то есть 6 айдын ичиндеги акчаны алат, 10 жылга бөлөт. Бул экономический эме боюнча дагы кыска акчаны узун акча кылган бул эч качан тууралыкка алып келбейт. Сиз узун акчаны алып туруп кыска акчага берсеңиз, бул туура ишмердүүлүккө кетет да. Эгерде сиз кыска акчаны алып туруп узун акчага берип койгонуңуз, бул баш аягы бара сиз айтканда мыльный пузырьдөй болуп жарылат. Анан Адилет мырза, мисалы эртеңки күнү сиздерге 2-3 эмес 50 адам барды дейли. Алгачкы төлөмүн кармап алып, келечек кооперативи ишеничтүү окшойт, ошол жака баралы депчи. Анан барган болсо, ошол 50 адам менен тең келишим түзө бересиздерби же кандай? Ооба, бизде канча болсо ошончо. Ограничение жок, бизде ограничение суммадан эле бар. То есть бул суммадан эмне үчүн коюлган болгону, анткени деген бир адам келип туруп 10 миллиондук үй алам деп туруп 25% төлөп койгон болсо, биз ага 75% каржылап беребиз. Ал анча сумманы биз чогултуш үчүн баягы эле кимден чогултабыз? Жаңы мүчөлөрдөн чогултабыз. Ошол нерсе болбош үчүн, скорость эртерээк болуш үчүн биз сумма ограничение коебуз. Арзаныраак үйлөргө эме кылыш үчүн. Мен эми суроо берейин, жана сиз курулуш компаниялар, анан кооперативдер боюнча деген сөздү баштап атасыздар. Курулуш компанияда кандай рисктер бар, анан кооперативде кандай рисктер бар, ошол элдерге маалымат жеткизип берип коесуздар. Курулуш компанияда да болобу риск? Албетте болот. Бизде азыр бүгүнкү күндө ошол курулуш компания тараптан дагы аябай деген көп алдамчылык болуп атат, мошенничество. Мисалы азыр менде бир иш бар. Ал жерден ээлери биринчиден проект неметкенде, адамдар келгенде аябай жакшынакай кылып, жакшы помещение алышат. Негизи кыйын мошенниктер ошентип эле алат да. Адамдарды оңой эле алдап коет. Аябай красиво кылат. Ал мен бул үчүн эмне айтып атам? Элдердин показаниясынын соттон баардыгы айтып беришет да, баардыгы ушул сөздү айтышат. Биз компанияга келгенде аябай жакшынакай болчу, мындай болчу деп. Бирок ошол застройщиктердин, курулуш компанияларынын аларды дагы ошол именно долевое участие дегенди контролго тилекке каршы өкмөт албай атышат. Адилет мырза, биз буга чейин дагы бир нече кооперативдин өкүлдөрү менен маектешкенбиз. Анан алар албетте сөзүндө айтып өтөт да, максатыңыз эмне дегенде, кооперативдин максаты кандай дегенде, карапайым элди үйлүү кылуу, биздин максат ошол эле депчи. Мен пайда жөнүндө сурагым келип атат да, кандай пайда сиздерге? Азыр келечек кооперативдин ачылганына канча болду? 2 жыл 7 ай болуп калды. 2 жыл 7 ай болду. Же пайдасын дагы 10 жылдан кийин көрүп баштайсыздарбы же кандай? Коммерциялык эмес мекеме,
Бул жерде баштапкы максат пайда алыш эмес, бул максат өзүнүн мүчөлөрүнүн туура жай менен камсыз кылуу. Мен пайданы сурап атам. Пайда жок деп атасыз деген турасыз ба ошондо? Пайда жок, ошол жерде иштеп аткан адамдарга биринчиден пайдасы ошол жумуш орду менен камсыз кылынуу, экинчиден мүчөлүктөргө үй алып берилүүнү шарттар болбосо. Анда ошо кооперативдердин баарын негиздөөчүлөр ушундай ак көңүл адамдарбы? Пайдасы Айта албайм. Ар кимдин ар кандай өзүнүн ойлору бар болушу мүмкүн, бирок ошол деле паевой фонддо доступ болгондуктан аякта деген 5 адамдын акчасын чогултканда очойгон акча чогулат да. Ошол максатта кандай колдонуп кетет? Алышына жадность балким туура эмес бир багытта мен ортодон жолдон баягы айтылып кеткендей криптовалюта салып өзүмдүн маржамды алып кетейин, же болбосо дагы бир башка бир мындай финансылык мекемеде оборот жок бир мекемеден пайда ала коеюн деген максатта иш кылган болсо, бул өзүнө пайда кылат. Анан эртеңки күнү ошол мүчөлөрүнө бир определенный риск алып келет да. Бизге катталасызбы же башка бир кооперативтерге барардын алдында ошол Бексултан мырзадай же башка юридикалык образованиясы бар, общем экономический образованиясы бар, же өзүңүз деле ошол интернет ресурстарда аябай примерлер көп, кандай эмне кылыш керек, ошолорду бир сыра окуп, жана келгенде мүчөлүккө келип катталганда ким болуп катталып атасыз? Көбүнчөсүндө кардар деп жазып коюшат. Сиз кардар эмессиз, сиз мүчөлүккө катталып атасыз, сиз высший орган управления. Ошону карап көрүп, мен ким болом? Мүчөлүк боломбу? Кооперативдин мүчөсү боломбу же кардар боломбу деген нерсени дагы карап көрүп, азыркы күндө кооперативдердин көбүнчөсү ачылганына 1 жылдан ашкан болсо деле Минюсттун каттасында 8 адам бойдон турат. Значит, бул калган мүчөлүктөрдүн өзүнүн мүчөлүк катары принимать этпей кардар катары кетип, бул деле определенный законду бузгандык болот, гарантия коюлган законду бузгандык болот. Жанагы дагы адам чакырып келип жаздыргын деп милдеттенмеген, тоже дагы бул финансылык пирамидалыкка жатат. Ошол негизинде баягы Бексултан айтып кеткендей, сонун офис жана сонун мекеме жана ысык чай, кофе бергендиктен алданбастыктан ошонун келишимди жакшылап окуп, мүмкүн болсо юридикалык жактан да тастыктап алып анан келсеңиздер туура болот го дейм. Ал эми биз ишмердүүлүгүбүз толугу менен эле иштелип атат. Күндөн күнгө адамдарга үй алып бергенге каржылоолор кетип атат. Мүчөлүккө катталгандар токтолгон жок. Биз ишмердүүлүгүбүздү алып баратабыз. Жанагы информационный атака болгонуна карабастыктан биз ишмердүүлүгүбүздү алып баратабыз. Жетекчиликтер баарыбыз тең ордусто отурабыз, ишмердүүлүк болуп атабыз. Эгерде кооперативдер боюнча сурооңуздар болсо, мен азыркы жооп бергенде эле сиздерге деле жооп бергенге даярмын. Ошол баарыбыздарга ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Суроо түгөнбөйт экен, талаш тартыш кызуу эле болду деп ойлойм. Анан мен ойлогон болчумун, азыр кооперативдин көпчүлүгүндө көйгөй болуп атса, биздин юристтин суроолоруна келечек кооперативдин өкүлү жооп бере албай калабы деген сыяктуу дагы ой болгон эле, бирок кырдаалдан чыктыңыз, жообуңуз бар экен. Аны болсо сиз өзүңүз азырынча келечек кооперативинде андай көйгөй жок деп түшүндүрүп өттүңүз. Азыр өзүбүз көрүп аткан айрым бир кооперативде көйгөйлөр болуп атат, кандайдыр бир көрүнүштөр болуп атат. Андай көрүнүштөр сиздердин кооперативде болбосун дейбиз. Рахмат. Болбойт го деген ойдобуз. Ооба. Урматтуу көрүүчү, бул чыгарылышты атайын сиздерге пайдалуу болсун дедик. Биз бүгүн студияга жеке долбооруна келечек кооперативинин өкүлү Адилет Абыкановду, ошондой эле мына ушул Адилет Абыкановго тиешелүү суроолорду берсин деп өзүбүз атайын юрист чакырганбыз. Бексултан Осмоновго дагы ыраазычылык. Ал эми сиздер менен мен коштошомун. Аты жөнүм Айжан Нурманбетова. Жеке долбоорунун кезектеги чыгарылыштарынан амандашканга чейин бар болуңуздар.